Саламастар бы. НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Парламенттик шайлоону утурлай уушкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү уланууда. Бул жолу мындай иш чара Ысык Көл областынын милициясы тарабынан ишке ашырылды. Анын алкагында Ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда турган айрым жергиликтүү тургундар ички иштер бөлүмдөрүнө алып келинди. Аларга шайлоо процесстерине мыйзамсыз кийлигишүүсүнө жана кайсы бир талапкердин же партиянын кызыкчылыгын колдоого жол берилбестиги, эгерде ушундай фактылар аныкталса, мыйзам чегинде жоопко тартылары эскертилди. Кылмыштуу топтун мүчөлөрү да шайлоого аралашпоо убадасын берди деп айтылат милиция тараткан маалыматта. Ысык Көл областык ички иштер башкармалыгы жарандардан уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн шайлоо процесстерине аралашып жатканы же башка мыйзамсыз аракеттерине күбө болушса укук коргоо органдарына кайрылууну өтүнүүдө. 28 ноябрдагы шайлоого эч катыштыгым жок. Катышсам мыйзам чегинде жооп берем. Шайлоо учурундагы иштерине эч кандай тиешем жок дейт. Шайлоо үмүтүнө эч кандай иштерин жүргүзбөйм. Эч жүргүзсө мыйзам чегинде жооп берем. 2021 жылдын 28 ноябрда шайлоого эч кандай киришкен жокмун, киришпейм. Эгер киришсем мыйзам чегинде жоопко тарткыла. 28 ноябрда бул шайлоого эч кандай тиешем жок. Эч кандай киришкен жокмун. Эгер киришсем мыйзам чегинде жооп берем. 28 ноябрга белгиленген парламенттик жана жергиликтүү кеңештерге шайлоону өткөрүү үчүн даярдалган бюллетендерди кабыл алуу жана өткөрүп берүү актысына кол коюлду. Бул тууралуу БШКдан билдиришти. Добуш берүү кагаздары Жалал Абад, Ош, Баткен, Нарын, Ысык Көл, Талас жана Чүй областарындагы бардык укуруктук шайлоо комиссияларына, Бишкек жана Ош шаарларындагы, ошондой эле чет өлкөлүк шайлоо участкаларына жөнөтүлдү. Ошондо бирдиктүү шайлоо округу боюнча депутаттарды шайлоого 3 702 646 бюллетен, ал эми бир мандаттуу шайлоо округу боюнча 3 625 277 добуш берүү кагазы даярдалган. Эске сала кетсек, жогорку кеңешке шайлоого чейин туура бир жума калды. Бүгүнкү күнгө биз ушул 7,5 миллиондон ашык бюллетендерди жана протоколдорду басып бердик. 60 тоннадан ашык кагаз кайра иштетилди. 60 тоннадан ашык кагазда азыр өзүбүздө көрдүңөр процедурада жана техникалык жараксыз бюллетендерди ошолордун баарын жок кылууга 500 килограммга жетпеген ушул 500 килограмм 600 килограмм тегерегинде 1 тоннага жетпеген продукцияны жок кылдык комиссиянын негизинде. Анан учкун 10 күндүн ичинде ушунун баарын басып берди, күнү түнү иштеди. 100дөн ашык биздин сотрудниктер күнү түнү дебей 3 сменде машинага 24 саат токтогон жок. Убагында тапшырып берип атабыз, кудай буюрса бул жактан тест түрүндө урналардан өткөзүп атты. Ар бир миңинчи экземплярды эч кандай мүчүлүштөр жок, сапаттуу убагында ушул бюллетендерди тапшырып берип атабыз. Жергиликтүү шайлоо үчүн бюллетендердин жалпы саны 41 858 болду. Анын 41 358 кыргызча, 500 орусча. Шайлоо жергиликтүү шайлоо Кербен шаарында жана Кара Суу шаарында өтөт. Ошондой эле Жалал Абад облусунда 3 айылдык кеңештин депутаттарынын шайлоосу дагы өтөт. Добуш берүүнүн жыйынтыктары үчүн протоколдорду басып чыктык. Тестирлөө бюллетендер дагы басылып чыкты. Анткени ошол добуш берүү күнүнө чейин биз жана техникалык даярдыкты контролдоо максатында тестирлөөнү өткөрөбүз. Ошондуктан тестирлөө бюллетендер дагы даярдалып чыкты. Ден соолуктук мүмкүнчүлүктөр чектелген жарандар үчүн ошол эле мекемеде биз Брайль шрифт менен бюллетендерди бардык шайлоо деңгээлине үчүн ошондой эле трафареттерди чыгардык. Бул жанагы көзү көрбөгөн жарандарыбыз үчүн ушул добуш берүүнү камсыздоо үчүн чыгарылып атат. Күйүүчү майдын баасы мамлекет тарабынан жөнгө салынышы мүмкүн. Экономика жана коммерция министрлигинин сунушу боюнча дизель майынын АИ-80 жана АИ-92 үлгүсүндөгү бензиндин наркы 3 ай бою туруктуу болот. Бул токтом министрлер кабинетинин расмий сайтына жарыяланды.
Документ күйүчү майлоочу майларга болгон баанын өсүү темпин ооздуктоо жана калкты аны менен өз убагында туруктуу камсыз кылуу максатында даярдалган. Негиздемеде айтылгандай, мындай чара бир айдын ичинде баалар 20 жана андан ашык пайызга жогорулаган шартта ишке ашырылышы керек. Бирок иш жүзүндө күйүүчү майды мынчалык кымбатташы байкалбаптыр. Ошондуктан мамлекеттик жөнгө салуу өзгөчө кырдаалды эске алуу менен кабыл алынганы жатат. Улуттук статистикалык комитетинин маалыматы боюнча октябрдан ноябрга чейин өлкө боюнча орточо эсеп менен алганда АИ-80 үлгүсүндөгү бензин 1,63%, АИ-92 1,46%, ал эми дизель майы 3,69% кымбаттаган. Экономика жана коммерция министрлигинин токтомуна ылайык, күйүүчү майга болгон бааны мамлекеттик жөнгө салуу боюнча чараларды көрүү монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигине тапшырылды. Жыл башынан бери Ош областында 660 жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 102 жаран көз жумган. Бул туурасында авариядан көз жумгандарды эскерүү учурунда Ош аймактык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери билдиришти. 10 айдын ичинде 1000ден ашуун адам жол кырсыгынан улам аргандай жаракаттарды алышкан. Маркумдарды эскерүүгө арналган иш-чарага Бишкек Ош эл аралык маанидеги автожолунун боюнда жайгашкан айылдардын тургундары, дин өкүлдөрү, Кара Суу районунун Мады, Отузадыр жана Алай районунун Жаңалай аймагынын айыл башчылары келген. Ошондой эле билим берүү мекемелеринин казыяттын өкүлдөрү, жол кыймылынын жаш инспекторлору жана жол тескөөчүлөрү катышты. Сөз сүйлөгөндөрдүн көпчүлүгү жол эрежелерин так сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керектигин белгилешти. Бишкек шаарында таксистке кол салган шектүүлөр кармалды. Кала милициясынан кабарлашкандай, окуя 19 ноябрда түн ичинде болгон. Анда таксист кардарларын тынчтык конушуна алып бара жаткан убакта орто жолдо ага жүргүнчүлөр кол салган. Кардарлардын бири айдоочуну коопсуздук куру менен муунтуп, андан кийин унаадан жерге түшүрүп, телефонун 2,500 сом акчасын жана унаасын тартып алышкан. Жабырлануучу милицияга кайрылып, аталган факты каттоого алынып, кылмышка баргандарды издөө иштери башталган. Көп узабай шектүүлөр кармалган. Алардын бири аял киши. Алар убактылуу кармоочу жайга киргизилип, учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Эми өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга токтолсок, Кыргызстанда акыркы бир суткада коронавирус жуктурган 4 киши көз жумду. Бейтаптар Баткенде, Бишкекте жана Чүйдө дарыланып жаткан. Пандемия башталгандан бери жугуштуу оору баш аягы 2727 адамдын өмүрүн алды. Кечээден бери COVID-19 вирусунун белгилери 51 адамдан аныкталды. Эң көп учур кайрадан эле Бишкек шаарында катталды. Ордо калада бир күндө 29 киши инфекцияга кабылган. Экинчи орунда Ысык Көл областы турат. Ал жакта 10 адам илдетке чалдыккан. Калган аймактарда жаңы учур оңго жеткен жок. Республикалык штабтан билдиришкендей 22 ноябрга карата 57 бейтап коронавирустан айыккан. Жалпы сакайгандардын саны 177 000ден ашат. Азыркы тапта стационарларда 500 жакын бейтап дарыланууда. Сиздер акыркы сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KJ сайтына жана НТС'нин соц тармактардагы расмий баракчаларына да жарыяланат. Саламатта туруңуздар. Thank you.